Саламатсыңар балдар. Сіздер өткен сабақта сандар менен болгон амалдардын касиеттери деген теманы өткөнсүңөр. Биз бүгүнкү сабакта ушул темага карата көнүгүүлөрдү иштейбиз. Төмөнкү номерге көңүл буралык. Номер 71. 3,17 кошу 10,2 кошу 0,83 кошу 9,8 барабар. Муну эмне кылыш керек? Эң оңой жол менен эсептегиле дейт. Демек, биз эң оңой жолду карайбыз. Биз өткөн сабакта кошуунун 3 законун кайталаганбыз. Орун алмаштыруу, топтоштуруу жана бөлүштүрүү касиеттерин. Ошол касиеттерди колдонуп, биз көнүгүүлөрдү иштеткенбиз. Карап көрөбүз. Биз бизге ылайыктуу кылып топтоп алсак болот балдар. Мен 3,17 менен 0,83 бир топтойм. 3,17 кошу 0,83 кошу 10,2ге 9,8ди кошом. Барабар. Демек кошолук балдар. 3,17ге 0,83 кошолук. 7ге 3 кошсок 10, бир көңүлдө. 1ге 8 кошсок 9, көңүлдөгү менен 10, бир көңүлдө. 3 көңүлдөгү менен 4. Демек, биринчи кашабыздан 4 деген сан чыкты. Кошу. Экинчиден карайбыз. 10,2ге 9,8 кошобуз. 2ге 8 кошсок 10, бир көңүлдө. 9 көңүлдөгү менен 10, бир көңүлдө. 1ге 1 кошсок 2. Экинчи кашадан 20 деген сан чыкты. Демек, 20га 4 кошсок 24. Биз өтө ыңгайлуу жолду тандап чыгардык балдар. Бул силерден убакыттан абдан утасыңар, өтө тез чыгарганга жардам берет. Ушул эле номердин бысына көңүл буралык. Муну дагы эң ыңгайлуу жол менен чыгар дейт. 15,21 кемитүү 3,9, кемитүү 4,7 кошу 6,79. Мен ыңгайлуу жолду издеп таап топтоп алам. Мен 15,21ге 6,79 кошом. 15,21 кошу 6,79. Кошу 3,9 менен 4,7-ни бир топтойм. Минус 3,9 кемитүү 4,7 барабар. Кашанчын карайбыз. Демек, кошобуз. 9га 1 кошсок 10, бирөө көңүлдө. 7ге 2 кошсок 9, көңүлдөгү менен 10, бир көңүлдө. 15ге 6 кошсок 21, көңүлдөгү менен 22. Демек, биринчи кашанчынын 22 деген сан келип чыкты. Кошу кашанын ичинде экөө тең терс. Терс сандардын модулдарын кошуп, келип чыккан санасына минус белгисин коебуз. Демек, биздин учурда 9га 7-ни кошсок 16, бир көңүлдө. 3кө 4 кошсок 7, көңүлдөгү менен 8,6. Минус 8,6 барабар. 22ден 8,6-ны алабыз. Белгилери ар түрдүү. Модулу чоңунан модулу кичинени кемитип, модулу чоңдун белгисин коюп коебуз. Муну кадимкидей мамыча түрүндө аткарсаңар да болот балдар. 22,8,6 кемитебиз. 22-ни 0 менен толуктайм. Демек, сурап беребиз. 10-дан 6-ны алсак 4. Бул жерде 1 калган. 11ден 8-ди алсак 3. Демек, 13,4. Биз бул көнүгүүдө өтө ыңгайлуу жолду таап эсептедик. Номер 75. Бул көнүгүүбүздө эле эң оңой жол менен чыгар дейт. Биздин мурунку көнүгүүбүздө кошуу амалы болчу. Азыр бизде көбөйтүү амалы экен. Бизге өтө ыңгайлуу жолду издешибиз керек экен. Мен 50 менен 0,2-ни бир топтойм. Көбөйтүү 0,2. Анын чыкканын 1,34-кө көбөйтөм. Барабар. 50-нү 0,2-ге көбөйтсөк 10.
10 көбөйтүү 1/134. Biz onduk bölçöktü 10'ga, 100'gө, 1000'ge көбөйтүүнүн эрежесин билебиз. 10'ga көбөйтүш үчүн бүтүр оң жакты көздөй бир орунга жылат. 13/10'dan 4. 75'in vısında dagы mында деле оңой жол менен чыгарабыз балдар. 25 менен 4'tü 1 топтойм. 25 көбөйтүү 4. Көбөйтүү минус 15/8 барабар. 25'te 4 көбөйтсөк 100. Көбөйтүү минус 15/8 барабар. Оң сан менен терс санды көбөйтүүнүн эрежесин силер билесиңер. Модулдарын көбөйтүп келип чыккан санасына минус белгисин коюуга болот. Демек минус 100'гө көбөйтүүнү биз билебиз. Бүтүр оң жакты көздөй 2 орунга чылат. 1, 2. Демек минус 1580. Biz эң оңой жол менен аткардык балдар. Номер 76. Көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонуп, амалдарды аткаргыла дейт. Демек, карагыла. 3/8'den 1 көбөйтүү 5. 3/8'den 1'di biz төмөндөгүдөй кылып жаза алабыз. 3 кошуу 8'den 1 көбөйтүү 5. Biz көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонгонду билебиз. 3'tü 5'ge көбөйтөбүз. Кошуу 8'den 1'di 5'ge көбөйтөбүз. Барабар. 3'ünde 5 15. Кошуу 8'den 5 барабар 15/8'den 5. Демек балдар биз көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонуп амалдарды аткарып койдук. Номер 79. 24 көбөйтүү 17 кошуу 17 көбөйтүү 6 суммасынын 5'ке бөлүнөрүн далилдегиле дейт. Биз муну далилдеш үчүн көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонобуз. Барабар. Демек, өкөндө тең 17'ni жалпы көбөйтүүчү катары кашан сыртына чыгарабыз. Анда кашан ичинде 24 кошуу 6 көбөйтүү 17 барабар. 24'ке 6'ны кошсок 30 көбөйтүү 17. Бизге ушул сумманын 5'ке бөлүнөрүн талап кылган. Башкача айтканда 30 көбөйтүү 17 албетте 35'ке бөлүнөт. Демек көбөйтүндү 5'ке бөлүнөт.